Салам, жамаат! Мен ошол кайрымдуулук фондунан, Эрмат байке жардамынын аркасынан ушул фонддон 47 285 сом элдерден жоголгон сумманы алдым. Рахмат баарыңыздарга, Аллахым ыраазы болсун. Ушул ооруп аткандарга аз да болсо жардамыңыздар тийгенине чоң рахмат. Үй бүлөңүздөр менен, тууган уруктарыңыздар менен баарыңыздар бактылуу болуңуздар. Ушул фондко дагы, фонддун жамаатына, баардык иштеген балдар, кыздарга дагы чоң рахмат, ыраазычылыгымды билгиземин. Общий жыйналган сумманы беришти, 47 285 сом акчаны мага бүгүн картага которуп алып беришти. Сиздерден чоң рахмат баарыңыздарга, Аллахым ыраазы болсун, иштериңиздерге ийгилик.